something, nigga. You! Клубта өзү көп балдар. Азыр келгендери бир 60га жакын келип атат. Эки подгруппа бар бизде. 5-тен 7-ге дейин бир подгруппа, 7-тен 9.5га дейин бир подгруппа болуп атат. Балдардын ийгиликтери көп. Ийгиликтерге жакшы жетишип атышат. За граница чыгып, Чечня, Россия, Казакстан, Өзбекстан, Таджикстанга чейин барышып, жакшы ийгиликтерге жетип келип атышат. Тоолу, Филимбек, Веф организациясынын поясын алды 70 килограмм салмакта. Андан кийин ошону кайра заштайт деп дагы бир пояс утту кечээ жакында. Анан башка Рахманбек уулу, Нурсултан, алдагы ошо УКАП неменин баягы УКАП башканын немесин алды, Кулатынын поясын алды, Азиядан да утуп келди. Ошо бизде основной күрөш, анан стойка болот. Биз азыр таш баш көтөрбөйбүз. Груша, лапа, турник бардыгы бар. 9 жылдан ашык аралыкта Лига спорт клубу жүздөгөн спортчуларды тарбиялап, эл аралык деңгээлге чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүп берген. Аталган спорт клубунун спортчулары келечекте дүйнөгө аты чыккан UFC уюмуна кирүүнү максат коёрун айтышты. Балдар келет да, келип ушуна результат көргөзүшөт. Результат көргөзгөндөн кийин профессиональный уровенге жеткенден кийин уже зал бесплатно болот да. Андан кийин поколение келе берет, биз аренда жабабыз, өзүбүз каржылайбыз да негизи. Витаминдерин, ошо залдын акчасынан эле өзүбүз бир аз чыгарып, ошо өзүбүз каржылайбыз. Анан агайыбыз жардам берип турат, биздин главный тренер бар, Арапбай уулу түгөл деп. Ошол агайыбыз кичине көмөк көргөзүп турат. Ошонун артынан ушу балдар өстүрүп атабыз. Дистанция менен без трамба, кындык менен дистанцияга иштей бергиле. Бул бала менен таанышып көрсөм, бул аркулуу Алибек. Кудай буюрса ушу келаткан турнирде UFC Selection'ın 84'ünü поезд курушкан атат. Бунун базасы күрөш, анан бокс тагылган. Бул Амирбек уулу Куштар. Бул кече жекпе-жектен 3 бой алып, 3 поинт тең өткөзүп келди. Экөөнүн победа, бирөөсүнүн ничья болуп калды. Жакында бул да UFC Global'ın поездуна курушкан атат. Буга да аябай жакшы дайындалып атабыз. Азыр 2 мал тренировка кылып атабыз. Эртең менен кечинде 6-чы күндөрү тоого кросс берип атабыз. Азыр бул экөөнүн арында өтө турган профайтта ошого дайындалып атышат азыр экөө. Азыр экөө аябай 2 мал усиленно тренировка кылып атат экөөндө. Экөө тең азыр аябай жакшы формага келип калды. Ошондой эле азыр мына жерде бүт сборныйдын балдары кылып атат. Азыр ушу келе жаткан UFC Profight Global'га дайындалып атышат азыр. Негизи бизде жана UFC деген организация ачылганда аябай жакшы ачылып, азыр Кыргызстандын уровень аябай көтөрүлдү жогору жака. Ошо азыр бүт эле ошо Кыргызстандын маяччыларынын баардыгы эле ошо UFC-тен көтөрүлүп, UFC-тен эле таанылып атат. Ага чейин бизде азыр Руслан Кыдырмышев, Эмиль Токтогонов деген агайларыбыз бар да, ошолор бизди чоң уровеньдерге, чоң эмелерге көтөрүп атат аябай. Ошо UFC-тин артынан ушу кыргыздын жигиттери желекти көтөрүп, бул жакында эле Украинага барып урушуп келди. Алда Бектур бала алды военный форма кийген дагы жакында Казакстандан утуп келди. Ошо UFC-тин артынан негизи аябай чоң жетишкендиктерге жетип атабыз. Учурда мушкерлер алдыда өтө туруучу ата мекендик WEF уюмунун Profight жана Global мелдешине кызуу даярда көрүшүүдө. Август айында WEF Global'да урушабыз. Эми спорт ден соолук үчүн эле, өзүбүз үчүн эле, мындай эле ийгиликке жетейли деп эле сыймыктан ошо командабыздын атына чоң рахмат, ушу бизди колдоп келет. Ошо Шолака, Адлерика, Өмүр акалар бизди колдоп келет дайым. Ушу WEF Global, WEF-ке чоң рахмат айтабыз. Бул Лига спорт клубуна келгениме 1 жыл болоюн деп калды буюрса. Январда 1 жыл болот. Ошо бул жака келгенден кийин Кудайга шүгүр, ийгиликтер жакшы эле болуп жатат буюрса. Буга чейин эмне менен алектенчү эле? Буга чейин ошол иштеп эми спорт жок, спорт ушул Лига спорт клубуна келип баштаганбыз спортту.
Шо буга чейин эми иште армияда жүрүп, ошол жактарда кичине кызыгуу пайда болуп, спорт баштаганбыз, ошол жака келип, лигага келип. Тренировка кылып баштагандан кийин ушу ВЭФтин, ВЭФ Амантош деген круговой бар, ошол жерде отборный тур. Ошону утканбыз 65 килограммда. Андан кийин селекшн уттук, мындай профайтты уттук. Эми ошо буюрса келе жаткан ушу 24 августта болуп турган глобалга даярдантабыз. Буюрса даярдык абдан жакшы. Ушул биздин агайыбыз ошол эки адилетке өмүркелер даярлап атат. Даярдык абдан жакшы. Спорт клубунун тарбиялануучуларынын баары профессионалдуу спортчулардан эмес. Бири мамлекеттик кызматкер болсо, бири жөн эле студент. Бирок булардын баарын спорттагыраак айта кетсек, эрежесиз эр урушка болгон кызыгуусу күч алып, бириктиргенин жашырышпайт. Ал эми учурда булар чеберлер менен тең таймашып, 8 бурчта өз күчүн көргөзүп, биринчиликти дагы багындырышууда. Спортко ушул лига клуб ачылгандан бери 9 жыл болуп калды, 9 жылдан бери тренировка кылабыз. Буга чейин ВЭФ чыга электе круговой бойлор болчу эле да. Ошолордун эки жолу тазалагам Кыргызстанчы, Кыргызстан чемпионаты болгондо 2012-2013. Анан ортодон кичине колдон жаракат алып калып, кичине дем алып калып, ушу грэпплинг жүйүүсүлардан быйыл 2 жолу тазаладым грэпплингденчи 77 килограммдан. Биринчи эмесин алдым да. Ошол ВЭФтен 2 жолу профайттан боюм бар. Азыр 2-0 болуп атат Сердогун. Жакында Нарында бир ВЭФ пропайт болгон атат, ошого дайындап атабыз. Спорт менен жашоомдой болуп калды да 9 жылдан берчи. Анан кичинекейимде айылда жүргөндө да кичине спортко кызыгат экен өзү негизи ата теги менен. Анан залга келбей калган күнү үйдө уйку болбойт да. Анан спорт менен жашоомдой болуп калды. Кыргызстандын 2 жолку чемпионумун. Азиядан 1 жолку чемпион. Тажикстан жергезинде көптөгөн уруштарды өткүздүк. Анан Бишкекте ушул ВЭФ Глобалдан 7 беттеш өткөрүп, 5-10 жеңилип тапкам, анан 2-10 жеңилип калгам. Спорттон жакшы эле ийгиликтерди багындырып келе жатабыз. Куда кааласа көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз деген үмүттөмүн. Кыргызстан желегин куда кааласа көпкө чейин алып барабыз. Гонорар бойго чыкканда төлөйт да обязательно. Ар кандай төлөйт. Өзүбүзгө жетет да? Жакшы эле, Куда кааласа. Спорттон тышкары мен студентмин, быйыл окууну бүттүм. Юрду. Международный университет Кыргызстанда 4-нчү курсту быйыл бүттүм да. Куда кааласа эми Кыргызстанга жараган бир жумушка киребиз. Лига клубу башка клубтардан айырмалуусу ынтымактуу, биримдиктүү. Сый, агага болгон сый, ийниге болгон сый, тренерге болгон сый өзгөчө. Ошондуктан биз башка клубтарга караганда анча эле ынтымактуу жана анча эле үрүүн бийигирээк клубтардын бири болуп саналабыз да. Лиганын мушкерлери аталган клубтун өзгөчөлүгү бул ынтымак деп билдиришти. Ошентип, мынакей Лига спорт клубунун учурдагы көрүп жаткан машыгууларына дагы көз чаптырдык. Баарыңыздар байкагандай эле алардын эң негизги мелдеши бул ушул алдыда боло турган ВЭФ Глобал турнирине багытталганын дагы билсеңиздер керек, байкасаңыздар керек. Ошонун негизинде ушул ВЭФ Глобал же болбосо жогоруда айтылган кулатуу эр таймаш федерациясы мыкты-мыкты спортчуларды дүйнөлүк аренага чыгарып, алардын мыктылуулугун эл аралык деңгээлде даңазалап келгени дагы талашсыз. Ошонун негизинде биз студиябызга кезектеги маегибизди жогоруда аталган турнир тууралуу кененирээк маалымат алыш үчүн эрежесиздер уруш боюнча эр таймаш кулатуу федерациясынын президенти Руслан Кадырмышев менен жолугуп турган учурубуз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Мынакей жогоруда айтылгандай эле чынында эле азыркы учурда көптөгөн ушул спортчуларга жакшы мүмкүнчүлүк берип, аларды ушул дүйнөлүк аренага чыгарып жатасыздар. Бул ушул эң негизгиси сиздер ушул багыттоочу, жол көргөзгүч катары жүрөсүздөр. Айта кетсеңиз, Руслан мырза, ушул спортчуларды тандоодо алардын ушул мыктылуулугун кантип, кандай негиздерден улам байкайсыздар, тандайсыздар? Тандоо жагын айта кетсек, биз мындай ар бир клубко барып, кайсы кыйын балаң бар, кимиси күчтүү деп тартып, антип тандабайбыз. Анткени биз спортчулар өтө көп.
клубтардагы аябагандай көп Кыргызстанда. Ошондуктан биздин өткөрүп жаткан турнирлерибизде негизи мындай бөлүк койдук элек. Негизгиси бул эң биринчи жанагы Кулат Эртай матчтын баягы УЕФА Аматаурса кооз бул любительдердин арасында турнирлерди ар бир региондордо өткөзүп келип атабыз. Азыркы кезекте акыркы жолу биз Ош областындагы Карасууда өткөздүк. Аякта бир 400-500 ашуун спортчулар, жаш балдар өскүмөнө катышып, ошол жактын мыктыларын эң биринчи алган спортчуларыбызды тандап алып, уже акырындан баягы өзүбүзгө ушул чемпион болду деп баягы заметка алып коебуз дагы. Ошондой эле баягы Ошто гана эмес, ар бир көлдө да өткөздүк ошол күнү. Бишкекте ар бир областта өткөзүп атып, ошол жактан жаш балдардын арасынан бир кыйын балдарды тандап, андан ары ошо бир 2-3 жолу Кыргызстандын чемпиону болгон биздин мыкты спортчуларыбызды кийин жанагы веб селекшн отбор деп коебуз, баягы тандап алуу турнирлерибизге катышып, баягы аяка катыш дегенде уже баягы профессионалдардын катарына кирип калат. Мен ойлойм, бул мындай Кыргызстанда болуп атып жаткан нерсеси бул аябагандай жакшы көрүнүш, анткени чындап келгенде колунан келген бир айылда баягы нукура кудайдан берилген күчү бар. Ушул кээ бир жаш балдар ушул бир Кыргызстандын барып көрлүк бир жер спорт залында машыгып, тоого чуркап, өзүнүн баягы айтылгандай машыкканын биздин федерацияга келип, чоң чемпион болуп, чоң биздин алда турган жана өтүп жаткан чоң турнирлерибизде чемпиондук урларды алып, андан ары дүйнө жүзүн аралап, дүйнө жүзүндө эң мыкты деген чоң организацияларга катышууга баягы мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Мынакей чоң организациялар деп кетели, мынакей жакын арада эле ошол ВФ аркылуу ошол дүйнөлүк аренага чыгып дагы өзүн мыкты көргөзө алган бул Тилек Жээнбеков болду. Ушундай спортчуларды ошол чыгарууда кандайдыр бир баягы сиз тараптары, сиздердин уюмуңуздар кандайдыр бир взнос алып, же болбосо ошол спортчуларды ошол өстүрүп, өнүктүрүп, алардын баягы жолун жолдотулгу да алдыда кандайдыр бир финансылык жактан ошол спортчулар менен бирдикте, клубтар менен бирдикте финансылык иш чара болобу, болбойбу? Мисалы ошол жөнүндө айта кетсе, сиз туура айтып кеттиңиз. Мисалы ошол эле Тилек Жээнбеков, Бусурманкул Абдыбайт уулу мыкты деген спортчуларыбыз азыркы чоң организацияларда урушуп, чоң деген акчаларды таап жаткан спортчуларыбызда, мисалы биз келаткандай эле контракт түзө калып эле мына сени жылдыз кылабыз, сени ушундай, сенин ушул боюнча профессионалдык жактан жардамыбызды беребиз, бирок кийин чоң организацияларда чоң гонорарларды ала баштаганда бир кандайдыр бир пайызын бересиң деп сүйлөшсөк деле болот эле, бирок биз андан алыспыз. Негизи эң негизгиси биздин федерация үчүн мен ар дайым айта келем, биздин спортчуларды эң биринчиден элге таанытуу. Эл таанылып, бизден чемпион болгондон кийин эле көптөгөн организациялар бар дүйнө жүзү боюнча ошо биздин спортчуларга көптөгөн сунуштар бериле баштайт. Ал эми баягы сиз айта кеткендей, бул спортчулардан кийин чоң организация чыгып акча алуу, бул ортодон чыккан менеджерлерди да айтып койсок болот да. Булар келип, кыйын бала экен деп барып, тиги организация сүйлөшө алып, мен ушундай кыйын балам бар, сен мисалы гонорарың 5000 доллар болсо, мага 2000 долларын сен бересиң деп туруп түзү кол түзө калышып эле баягы менеджерлер боло калат да. Мен айтат элем, биздин ишибиз эң негизгиси бул коммерциялык ВФ организациясынын негизги иши, негизги иши бул спортчуларды алдыга сүрөө эң туура, анткени биздин эң негизги ушул биздин максатыбыз да. Ошол ортодо өзүңүз айта кеткендей, ошол менеджерлерге ошол эле аты чыгып келе жаткан, же болбосо жылдыз болуп калган жылдыз ошол спортчуларга ошентип контракттарын түзүп, аларга келишим келгенге кандайдыр бир сиздерде тоскоолдук, же болбосо тыюу салуу болобу, болбойбу? Жок, эми бизги жанагы айтылгандай эле биздики баягы болсо болот эле, эми бул биздин спортсмен, биз менен контрагы бар, биз менен кетсе биздин федерация аркылуу кетиш керек деп туруп эле баягы бут тоозуларды кыла берсек болот эле, бирок биз негизи антпейбиз. Спортчуларды бош сүзүүгө кое берет экенсиздер да. Мисалы эсе колуңардан келеби, менеджерлер менеджерлерден сунуш түшөбү, биз ар дайым только колдоп турабыз да. Мисалы бул сүйүндүрбөйт, мисалы биздин деле федерациянын атынан көптөгөн спортчулар көп жака барышат, ошол эле Корея, Кытай, Россияга көптөгөн спортчулар жөнөтөбүз. Бирок эң негизгиси биз барып, канча гонорар аласыңар, канча сом аласыңар, буга чейин канча спортчулар жөнөттүк, бир да жолу
бир да усолом алып көргөн эмеспиз да. Ал эми ошол эле ВФ-тин арасында болуп жаткан турнирлерде, ошол эле профайл, глобалдарда спортчулар гонорар ала албайбы? Эми бул жерден жана мен айтып кетет элем, ар бир спортчунун деңгээлине жараша болот да. Кээ бир спортчулар чындан да аты көрүнүп, жакшы болгон спортчулар эми баягы даярдыгына көп нерсе баягы ар бирөөнө баягы бир контракт түзүп, мисалы башка организациялардачы, мисалы сен чыкканың $3000 берем. Же болбосо утулсаң мен сага $2000 берем деген чындап келгенде андай бизге мындай так баягы сунуштарыбыз жок биздин спортчуларга. Бирок колубуздан келишинче баягы мисалы ар кайсы райондордо өтүп атканда кандайдыр бир гонорар койго биз ар дайым аракет кылабыз да. Бирок чындап келгенде биздики же платный трансляциябыз жок болбосо, же бир чоң-чоң спонсорлорубуз жок болсо, ар бир турнирди өткөзүш эле жөн эле баягы экрандарды коюп, спортчуларды алып келип, самолетуна берип кеткенде кем дегенде 500,000 сомдук каражаттарды талап кылынат да. Мисалы ошол эле бүгүнкү эртеңки бүрсүң өтүп жаткан Нарында чоң стадиондо өтүп атат, аябанда көп каражат которулуп атат, бирок даже кирүү акысы жок турнирлер болуп атат. Акысыз э? Акысыз турнирлер. Эми аны ойлоп кеткенде мен келип алып туруп кээбизде баягы айтып калышат, ВФ акча гонорар төлөбөйт тигиби депчи. Мен айтар элем, ушу биздики чет мамлекетте болуп бир гонорарлар, ой билеттерибиз бир чоң баада салынды, же болбосо ушул эле телевизиялар келип сатып алып атса, мен ойлойт элем биздин Кыргызстанда болгон биздин организациянын гонорлары баягы UFC-никине жетип кетмек депчи. Мен ар дайым өзүм бир да сом албайт элем да ошондончу. Бирок буга чейинки биздин федерация кылып жеткен биздин эң негизги максатыбыз акчабыз, организациябыз жок болсо эле. Ушул жерденчи бир бул баягы кызыктуу окуя болуп калат да. Мисалы үчүн сиз өзүңүз жеке сизге кайрылып кетсек, сиз жеке ишкерсиз да өзүңүз. Анан баягы жеке ишкер катары сиз өмүр бою ушул өзүңүздүн берип алуу негизинде иштеп келгенсиз. Анан ушунча өзүңүз эле айта кеткенде ушул орто эсеп менен ушул 500,000 каражат кетет деп атасыз. Бул сизге чыгым алып келип атат, анда эмнеге кереги бар? Бул жерде деле кандайдыр бир өзүнүн бир жеңиши болсо керек да, же такыр эле ошол такыр эле чыгым менен иштейсизби ошондо? Мен айтар элем, бир дагы жолу ушунча 62-нчи турнир өтүп жатат, бир дагы жолу 62 турнирдин бирөө дагы бир мага 1 сом түшүп, бир хоть 1000 сом түшкөндө каражат эч качан бир дагы турнир өткөн эмес. Ага, ошондо бул организациянын, бул турнирлердин сизге болгон пайдасы анда? Пайдасы, мен просто спортту жакшы көрүп, силер жана башында айтылгандай эле биздин спортчулар кыргыз элибизди желбиретип көтөргөнү, чет мамлекетке барып туруп кыргыз мамлекетинин атын чыгарганы мен үчүн бул эң негизги, мен ушул спортко кошкон салымымдын эң негизги баягы үзүрү деп айтсам болот. Түшүнүктүү, чынында эле бул мактоого жарата турган иш деп айтып кетет эмеспизби? Анан бул жерден дагы мындай суроо, негизи айта кеттиңиз, азыркы кезде бул ушул эле эрежеси РУШ ММА алдыңкылардан болуп келет э, алардан алды бул футбол эле болсо керек. Калган спорттун баары азыр ушул футбол, анан ушул ММАдан кийин турат эмеспи? Кызыккандар абдан көп, колдоочулар дагы четтен чыгат. Ошол учурда мамлекет менен келишим түзүп, мамлекеттик деңгээлде ошол эле турнирлерди, ошол эле баягы четке чыга турган мелдештерди ошол мамлекет менен бирдикте иш алып барса болобу же ал мүмкүн эмеспи? Мен айтар элем, мамлекет менен биргеликте иш аткарсак, мамлекет тажап акыр кечирип койчу деп эле айтмак болуш керек деп ойлойм. Анткени мурунку жылы эле ушу майдын май айында биз 27-нчи турнир өткөзүптүрбүз, ал эми августтун аягында глобал болуп турган турнирибиз 62-нчи болуп атыптыр. Эми баягы орто эсеп менен санаганда бул 35 турнир бир жылдын ичинде өтүү. Мен айтар элем, даже Америкадагы UFCби, кайсы гана мамлекет, кайсы гана организация болсун, мындай тез арада өткөзгөн баягы федерациялуу организация болобу жокко деп ойлойм да. Мен ошону менен биргеликте мен баягы аябандай чоң сүйүнүч менен кабыл алдым. Дүйнө жүзүндө баягы Fight Matrix деген бир чоң бир информационный портал бар да, уюм бар. Анан алар ушу мушкерлердин рейтингдерин көрсөтөт дүйнө жүзү боюнчачы. Ар бир ким менен мушташты, ал тим менен мушташты, буну утуруп туруп рейтингдер түзүлөт да. Ошол рейтинг арасында биздин
ВФ организациясы, кулату, улуттук кулату эртаймаш федерациясы Орта Азияда биринчи орунду ээлеп турган кезек экен. Мен бул Орто Азия боюнча. Орто Азия боюнча бул байкы СНГ мамлекеттерден Россиядан кийин биз турат экенбиз да. Эми жанагы байкы айтып кетчү нерсе Казакстанда болгон көптөгөн организациялар бар да. Өтө көп. И көптөгөн акчалуу байкы капчыгы калың көптөгөн адамдар бул спортчуларды колдоп, ушул организацияны колдошот, бирок ага карабастан ушу кыргызстандык уюм Орто Азияда биринчи турганы бул мен ойлойм бул аябандай чоң жетишкендик. Ал эми дүйнө жүзү боюнча миңден ашуун ушундай бизге окшогон федерация, организациялар бар экен да. Ошо эле Америка, Бразилия болот, ошо мамлекеттердин арасында биз 103-чү турат экенбиз. Анан байкы көп ушул Эржес мушташтардын байкы күйөрмандары, спортчулар билет болуш керек, байкы Казакстанда бир алаш проект деген организация бар эле. Биз бир кезекте барып туруп, мен бир 4 жыл мурун ошолордун бир мелдешине барып туруп, карап туруп, өзүн ич менен байкы кыялданып койдум эле да, ушул кыргыздар кийин ушул ушундай деңгээлге жетет болду экен деп туруп ич менен бир катуу кыялданып койдум эле, бирок айтар элем, кыялдар орундалат деген ошол эле. Биз 103-чү болсок, азыр ошол кездеги биз кыялданган алаш проект 189-бу же 193-чү экен да. Мен айтар элем, бул ушундай бир спонсорлор менен ушундай бир бай казак мамлекетинин ушундай биринчи организациялар биздин бир 80 организацияда калып калыш, мен айтар элем, бул чоң утуш экенден да ВФ кулату боюнча. Негизи эле эгерде карап отурсак, бул жалпы кыргыз элинин жалпы утушу деп дагы айтылат эмеспи? Чынында эле абдан жакшы, бул ошол көптөгөн күжүргөн эмгектин, иштин, ошол эле алдыга умтулуунун негизинде келген иштерден эмеспи? Анан ошол акыркы суроолордон жогоруда баса белгилеп кеттиңиз, Лига спорт клубу дагы абдан өзүнүн ыраазычылыгын билдирип атат бул сиздердин уюмуңуздарга. Анан ушул азыркы кезде ушул ММА дегенде эле ар кимдин оюна дароо UFC түшөт эмеспи? Кыргызстанда ушул UFCге чыга турган мушкерлер азыркы ушул ВФ уюмунун артынан чыга туруучу кандайдыр мүмкүнчүлүктөр барбы? Ошондой спортчулар азыркы учурда Кыргызстанда барбы? Албетте бар. Бул эң биринчиден мен баягы кыскача жолун түшүндүрүп кетейин. Мисалы UFCге мурун бул буну утса же болбосо бир аты чыкса эле келип туруп эле баягы UFCге чыгып кетсе болот деп коет да. Мисалы мен айтар элем, даже Америкада бизге окшогон организациялар көп да, баягы UFCден тышкарычы 100 ашуун организациялар, бирок аяктын чемпиондору да бар. Аларга кириш кыйын да. Бул жана сиз айтып кеткен, мен айтып кеткендей, биздин жанагы Fight Matrix эле биздин организация, биздин федерациянын алдыңкы орунда ээлегени биздин спортчулар, биздин спортчулар бизге чыгып уткан спортчулар ошо Fight Matrix'те рейтингдери көтөрүлөт да. Мисалы Fight Matrix'тин эң биринчи мисалы кандайдыр бир салмактын эң биринчилери бул UFC'нин чемпиондору кетет да. Эми баягы биздин мисалы акыркы жолу карап отурсак, биздин баягы Тилек Жээнбеков аттуу оор салмактагы спортчубуз Fight Matrix болсо 130-чү экен. Ушул канча деген оор салмактагы спортчу болсо дүйнө жүзү боюнча 130-чү экен. Ал эми баягы күчтүү азиатский медведь деп коет Хантураев аттуу спортчубуз, ал 181 демкенчи экен да. Эми карап көргөндө эми айырмасы Азияда эң биринчи деген биздин Тилек Жээнбеков аттуу спортчубуз биринчи орунду ээлегени бул аябандай. Мисалы биз эмкилер биз баягы сүйлөшүп жүрсөк, мисалы ошол эле рейтингдеги бир 50-чү менен мисалы Тилек Жээнбеков экөөнүн беттешин уюштуруп, Кудайым буюрса, мисалы Тилек Жээнбеков үч болсо, Тилек Жээнбеков ошол жактан келип туруп 50-чү орунга келип туруп калат да. А ошондой уюштуруу мүмкүнбү? Албетте мүмкүн. Мелдеш. Албетте мүмкүн. Биздин сүйлөшүүлөр аркылуу эметип сүйлөшүп алып келип, Кудайым буюрса, күзүндө боло турган бир чоң таймашка Тилек Жээнбековду коелу деп туруп. Ушул эле жылдын эсиминде. Ушул эле жылдын эсиминде. Бул да болсо бир көп күтүлбөгөн бир кызыктуу жакшы окуя, бир кандайдыр бир ММА тарых болуп болуш керек э Кыргызстандын тарыхында. Туура, анан ошол айтылгандай эле ошол эле UFC баягы мекемеси келип туруп эле карап туруп эле элүүлүктө 50 эң мыкты мушкерге кирет экен деп туруп, ошондо сунуш келип эле Кудайым буюрса келип калышы мүмкүн. UFCге эле чыгып калышы мүмкүн да. Ошондо сиз айткан жанагы сурооңузга бундан ушунча чыгым коротуп эмне көрө аласыз дегенде, мен ошондой айтар элем, UFCге Тилек Жээнбеков биздин спортчу чыкса
ушу байга чоң үмүтүбүз. Осы негизги максатыңыз ушул экенин деп, ВФ аркылуу спортчулар UFC-ге кирип калышы. Туура. Анда сиздин ушул кыялыңыз орундалсын демекчибиз. Кыялыңыз күчтүү экен, мынакей азыркы кезде өзүңүздүн аткарган ишиңиздер менен ал ушунчалык күчтүүлүгүн тастыктап жаткан мезгилиңиз экен. Ошонтип эле сиздерди колдоп, негизи эле жалпы ушул ВФ улуттук кулатуу Эртаймаш спорт федерациясын сырттан колдогондор жана мыкты-мыкты спортчулар, патриоттор арбын боло берсин. Аларды сиздер туура багыттап, туура тарбиялап, ушул чынында эле UFC-ге дагы бир мыкты-мыкты спортчуларыбызды жолдомо көргөзүп барып калыңыздар деп айтып кетмекчибиз. Интервью бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ошентип сиздер менен бирдикте биз ВФ уюмунун негизги максаты эмнеде экен, спортчуларды кандай багытта алар алып барып жаткандыгы жөнүндө толук маалыматты бизге улуттук кулатуу Эртаймаш федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышев билдире алды. Чынында эле сүйүндүрүүчү жакшы маалыматтар арбын экен. Мындай маалыматтар дагы көп боло берсин демекчибиз. Ал эми жакшы спорт жаатындагы мыкты-мыкты маалыматтарды, жакшы жаңылыктарды ар дайым сиздерге Sport Life көрсөтүүсү тартуулап турат. Көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.